Канча болду ошондо? 1.60. 1.60, а? 60тан өйдөрөөк эмеспи? 60тан өйдөрөөк экен, досум. 60. Мына евро уровень менен, досум, 1.58ге тартып ала бересиң да. Эми мына евро уровеньде эле болуп атат өзү. Мынга туштаганыңда, досум, 1.61 болуп атат да. Болду, досум, 1.60 экен да. Торчик. Маршал деп ат койдум, досум, азыр. Маршал деген. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Базар Коргон жоон жергесинен ушул сиздер көрүп турган жоон жолпу, курс жеңил, көчтүү ат сатууга чыгып атат, туугандар. Мен ээсинен маалымат алганча, сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай бир жоон, жакшы тектүү ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Анда эмесе, Нурбек досум, аттын маалыматын бир четтен баштай берсек. Аттын маалыматы: ат ушу өзүбүздүн Базар Коргондун аты, досум. Аттын жашы боюнча, досум, жашы 3 асы, досум. Бою 1.60, досум. Аттын бою тартып койдук а. Ооба, боюн тартып коелук, досум. Бою 1.60, досум. Аттын, досум, улагы менен үйүрү өтө жакшы, досум. Улагы дагы, үйүрү дагы. Аттын бит айыбы, досум, мону буту тебеленип калган. Мынияктагы бут экен а. Ооба, бирок аксабайт, нетпейт, досум, ошо тебеленип, ошол бойдон жыртылып, ушундай болуп калган. Аттын улагы, үйүрү өтө жакшы, досум. Аттын кабак кашын көргөздөр. Мына жактан тартып коелу а. Актан экен да биягы. Каш кабак бирок өтө багандай сүрдүү экен а. Өтө зор, досум. Аттын казыктары эми өтө күчтүү да, досум, өтө белдүү ат, досум. Ушундай экен а, бирок жоон, көчтүү ат экен. Жүндүү, досум. А, бир жололоп койчу. Досум, үйүргө коюп, кулун алып, улакка чабам деген адам алып турса, досум, мына буту эми зор болуп кетет. Ооба. Аксабайт, көрсөтүп койду. Ооба, тартуудан. Ат, досум, бир айдан бери, ушу улак бүткөндөн бери жылбай туруп калыптыр, досум. Атты чаап, нары бери кылып көргөзө албайм, себеби, досум, уже тердей баштады, кара. Ушундай экен бирок ат жоон. Аттын, кудай кааласа, ден соолугуна, досум, немелерине полный, досум, кудай кааласа. Жооп деген а. Ооба. Бирок мындай Жамак самак, досум, вообще мындай өнөрү жок да. Жылоосу дагы зор экен а, досум. Жылоолору, досум, аттын бар жогу зор, досум. Толгон токпоюн кыйын барат. Тукуруп ат экен да бул э. Өтө белдүү ат. Тукуру белдүү ат экен а. Досум, ат өтө жакшы ат, бирок пулу өтө арзан, досум. Өтө арзан, пулу 200 000 сом, досум. Охо. Ат өтө жакшы ат, үйүрү эми ишеничтүү, досум, өтө ишеничтүү. Бир, досум, бир жума атты кичине суутуп туруп эле апарып, шарт шыпырып кое бере берет, досум. Бир жума суутуп туруп деген а. Талаадан эле апарып кое бере берсин, досум. Камаа, үйрөтүп пүйрөтүштүн кереги жок, ат үйүрү зор. Үйүрдө жүргөн деген а. Ооба, былтыр жүргөн үйүрдө. Бирокчу ат жоон дагы экен, жеңил экен а. Бурулгондор Ооба, шып шып жеңилдиктери эми нары жакшы. бери кыймылдагандар. Ат, карама, ак көк чыгып кетти, досум. Без камчы экен да. Жылбай туруп калыптыр да эми, досум. Алган адам алигинтип койгон, карап, мына. Ооба, нары бери чабып койсок деген а. Ооба, досум. Ооба, досум. Аттан, кудай кааласа, досум, эми базардан эми арзан цена койдум окшойт. Ооба. Аттын көчүнүн пулун эле коюп койдум, досум. Көчтүн пулуна болду. Өтө жоон, досум, ат. Атты Кудай кааласа, досум, ошо менден алган адам ыраазы болуп, пайда көрсүн үйүргө деген коюп, кулакка чаап ойносун, досум. А, досум. 200 000 сом, дагы ками бар, досум. Ками дагы бар деген. Ками бар дагы. Өтө жандуу Мындай боюнда. чисто алам деген адам, досум, коркпой алып, апарып, атты ат кылып алсын, досум. Зор экен. Жашат, досум. Ушундай. Бир бастырып келсең, анан бир жакындан атты кыймылдатпай турсаң, тартып коелу. Бирок нак ошо көчүнүн пулуна коелу да мунучу. Пулу деле бир 180 000 болуп калса керек мунучу. Жөн эле болот да, досум э. 350 килодон ашып кетсе керек эти деле. Эки асы экен, жаш экен ат өзү дагы. Аттын, досум, айыбы жок, досум. Бит айыбы ошо тебеленген, анысы деле айыгып калган. Айыгып калыптыр э. Аттын жегени комбайн, досум. Өтө страшный жейт. Өзү жегени, досум, аттын турушунан көрүнүп атат бирокчу. Ошон үчүн семиз да ат. Ушундай токтотсоң, досум, мен атты. Досум, мен түшүп туруп, аттын боюн салыштырып койсунчу. Мынакей, досум, мынакей, досум. 60ка эми. 60 смело, досум. Менин боюм 1,76, досум. Чыгып калат бирок, ооба. Аттын кабак каштары өтө зор, досум. Ушундай экен, э. Тиштерин ачып көрсөтпөйбүз, досум. Тиштерин ачып, мына, досум, айтам, 100% үч асый, мына, досум. Болду. Каралары. Толук баардыгы, досум. Ооба. Өз жашат экен, аттын чатасы айтып турбайбы. Ооба. Мынакей, туугандар, мен атты толук кылып, жакшы кылып тартып өтөйүн анан. Досум, мындай аттын мүнөздөрү жетелеп караганга? Мүнөздөрү жоош, досум, өлгүдөй жоош ат. Така сакага. Ооба, ат, досум, бир немеси ошо бир эки күн минилбей калганда токсоң, жаңы токсоң, алигинтип кытыгысы келип, мынантип мөңкүй берет. Белин бүкүрөйтүп, мөңкүйм деп, мынантип кичине неме кылат. Я бирокчу. Анан чимирилип, тиштеп пиштей турган ошо өнөрү жок. Аттын могу кабактары, келлеси бирок жакшы экен. Досум, ат Айгыр минилбей коюп, туруп калганга, досум, чокулмап ат кичине турган. минип болгонго неме болуп атат, досум. Аттын кабактары өтө зор, досум. Жылоолор эми. Жакшы. Каяка барайын, ака деп эле турат. Кызматтабыз деп, э? Эми, досум, азыр базарда өзү жакшы мингич, белдүү мингичиң эми кымбат болуп атат го. Ооба, 150 000 Ат, досум. тегерегинде. Кудай кааласа, бул ат, досум, үйрү эми ишеничтүү, улагы эми ишеничтүү, досум. Бою 1,60. Кудай кааласа, коркпой алсын, досум. Ооба. Тартып койдук боюнан, досум. Бою да өлчөнгөн Калың деген, жылкы э. да, э. Ушундай терс калың экен, э? Өтө калың жылкы, досум. Каш кабагы келген экен жаныбардын. Жаныбар. Бери каратып бир кагып коесуң, мындас. Көп кыйнабай эле койм. Ооба. Чыгып кетти аны. Туруп калыптыр бирок. Яман жоон ат экен, э. Өтө жоон, досум. Ат Өтө жоон экен, э. Буттары эми жаман күчтүү да, аттын буттары эми өтө күчтүү, досум. Казыктары, э? Казыктары. Ушундай экен. Досум, маалымат жеткиликтүү эле болду окшойт, а? Маалымат жеткиликтүү болду, досум. Бүгүнкү Кадыр түнү менен баардык дүйнөдөгү Мусулман момун бир туугандарына. мусулмандарга, досум. Рахмат, досум. Бүгүнкү Лайлатул Кадыр деп коебу? Ооба. Ошол Лайлатул Кадыр бир күнү 1000 күндөн жакшыраак дейт да. Мисалы, бир жолу субханалла десең, 70 жолдон, 70 000 жолудан көбөйөт экен да, досум. Ушундай деп. Бүгүн жакшылап ибадат кылып калыш керек эми. Кудай кааласа, досум. Досум, сен да базарың Бүгүн берсин. Ушу, досум, жакшылык, жакшы күндөрдө, досум, ушу элге арзан кылып чыгардым атайын. Молодец, досум. Жакшы күндө алып апарып, ат кылып алсын, досум. Аттан иншалла күйбөйт, досум. Ооба, мындан ушу турушта апарып, азыр мисалы эми көчтү деп калдык. Бир жума суутуш керек, досум, муну. Ооба. Анан кийин кой бериш керек айгырга, досум. Эми азыр элдин баары айгыр алып атат, досум. Бирок, досум, орозодон кийин улактар бар, атты бемирал чаап кире берет. Аттын Салып өтө деген, ичине суутуп туруп, э? жакшы. Аттын баары өтө жакшы, досум. Ооба. Ат эми, досум, өзүнүн пулунан ашыкча жүгүрөт, досум. Ооба. Ушундай экен, бирок Өзүнүн аттын ценасына жылуулары караганда жакшы. ашыгыраак жерге барат, досум. Маалымат жеткиликтүү эле болду окшойт эми, досум, а? Болду, досум, маалымат. Сага Базарың рахмат, берсин, досум. Жакшы сатып ал, эгер биз себеп болуп калып, ат кимдир бирөөнүн колуна барып, насип болуп кала турган болсо, ат барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын. Болду, Мынакей, досум, рахмат. өтө жоон жолпу курчат экен.